Артыков аксакал болгондо алжыбай эле койсо. Азыр жогорку кеңеште депутат болуп отурган Анвар Артыков деген тили булдуруктаган аксакал бар. Мурун туура сөздү айтып койгонго жарачу. Аксакал болуп калганда эки жакты карабай эле оозуна келген сөздү балп эттерип, эптеп жогору жактагыларга жагынып калайын дегенге өтүп алды. Өзүнүн кесиптеши Аида Салянованын бир тууганы маскачан жан алгычтардын огунан о дүйнөгө сапар алып жатса, Артыков Саляновдун өлүмүндө эч кандай саясат жок. Аида Салянова саясий фигура эмес деп табалагандай сөздү сүйлөп, көптөрдү иренжитти. Салянова саясий фигура эмес деген аксакалыбыз президенттен баштап көптөрдүн иштерин билген. Катылуу сандыкта кармап жүргөн мурунку баш прокурорду өзүнө теңип алган эмеспи? Салянова катып койгон катын коомчулукка жарыяласа биринчилерден болуп Артыковдон ээги түшөт болсо керек. Парламенттин аксакалы болуп калган соң нартуу кепти айтып, жаш баланын сөзүнөн оолак болсо Анвар акеге жарашмак. Дастан Жумабеков таластык жердештерине крыша болуп баштады. Бишкек шаардык патрулдук милиция башчысы Талант Барпиев бир жыйында ИИМ министринин орун басары Алмаз Орозалиевдин эсин эки кылыптыр. Кое турчу, мен сүйлөйүн деп колу менен жаңсап, элдин көзүнчө басынтып, ар намысына шек келтириптир. Катуу араңдаган Орозалиев ордунан тура калып, Барпиев, сен көптүң, көпкөнүңдү бир жериңден чыгарам деп кыйкырып, тез арада кызматтан кетүүсүн талап кылган экен. Мына иштен алат деп жатканда, Барпиев жогорку кеңештин спикери Дастан Жумабеков жердешине кирип жатып ордунда калыптыр. Ошентип Дастан Жумабеков жаңы ишке киришип жатып таластык жердештерине крыша болуп баштаптыр. Эгер Жумабеков мындай жоруктарын кыла берсе, ага даңк жана дүңк уят эле. Ачык саясат.